Ассалому алейкум. Азыр мынакей баадарың тигип атат акем. Мага көрсөтүп атат былтыркы салынган аммофос. Мынакей көрүнүп. Былтыры салынган дейт, быйыл дал ошондой дейт. Эзип көрө турган болсок, ошондой эле. Мынакей. Бул жумшаш керек эле да, уже катуу бойдон. Мына. Бул кадимки эле гипсти тоголоктотуп, гранул менен капталган жасалма аммофос. Мына ушундан сак болуш керек. Былтыры салынган бойдон эриген эмес. Арасынан Ооба. Мындай аммофосту албаш керек. Былтыр салынган жерде ошол бойдон тоголонуп жүрөт. Даже ошол бойдон жумшаган дагы эмес, катуу бойдон. Аммофосту фосфор жерде бир жылда 20 сантиметрге чейин эрип жылыш керек. Бирок эч кандай мындай эрүү процесси болгон эмес. Канча салган болсо, ошонун баардыгы мында дагы турат. Мына көрдүңбү? Мына, мынакей. Мына. Азыр бир кайсы бир товарды оригиналдын сөзсүз аналогдорун чыгарышкан. Бизнес үчүн эмнелерди гана кылышпайт. Өткөндө билесиздер, интернетке да тараган мына ушундай самопалдан этият болуңуздар деп. Бирок карапайым эл кандай аммофостун оригинал менен ажырата алышпайт, ошон үчүн ала беришет. Ичиндеги кабы экөө болуш керек, билесиздер. Пленкасы болуш керек, ичинде жамгырдан сактай турган. Карап, жакшы дары дармектерди алышыбыз керек. Дагы жүрөбү? Мына, мына. Ошол бойдон мына. Эриген эмес, ошол бойдон. Былтыркы. Былтыркы жылы салынган да? Мынакей, мына, мына. Бадыраң. Бадыраң тигипсиз да быйыл? Бадыраң. Мунуку да. Мына. Алганда сөзсүз карап туруп алыңыздар.